Ассаламу алейкум. Амансыздар бы, ардақты Алатау спорт каналын көрушілері. Сіздерменен Париж 2024-33 жайқа олимпиада ағырата. Қысқача жаңылықтар топтонменен таныштырауыз. Алдыда бұл туралы кененірек бізменен болып тұрыңыздар. Сюрприз. Екі есе көп интернет. Переходи на О тарифтерінде. Сенде дағы көбірек мүмкіншіліктер бар. Көбірек барлашу. Көбірек көрі. Көбірек ұрақаттану. Жазды О мобильдік операторменен тосу ал. 2024 жылдың июль айының 26-сынан тарта 11 августа чейін Францияның Борборы Париж шаарында жайқы 33-ші олимпиада ойындары орын алады. Ағарата Қырғыз Республикасының құрамында 17 олимпиадалық жолдамалар бар. Үлкөздің негізге байға алып келуші спорттың түрінен 10 жолдамы осы жеңіл атлетика бойынша ұлттық құраманың мүшелері Илья Тапкин, Сардана Трофимовада, бокс бойынша Мұнарбек Сейтбегулында, ал эми дзюдодон Қуанышбек Айбегулы жана Ерлан Шеров бағындыра алған болса, суда сүзу бойынша өлкө намысын Елизавета Печерский, Денис Петрашов қорғап келуі үшін даярдан тұрған маалы. Париж олимпиадасының ачылу атымында өлкөбүздүн тосун дзюдо бойынша улуттук құраманын мүчөсү Ерлан Шеров көтөрүп чыгат. Эми күрөш бойынша биздин балбандарыбыздын кайсыл торчолорго жайгашкандыгын айт өтөлү. Алгач грек-рим күрөшү бойынша 60 килограмм салмак чеңбердигинде алтын байгени колго киритүүгө жакын спортчубуздун бири Жолома Шаршембеков жана ЮУ-нун рейтинги бойынша топ 8 мыкты балбандын кайсыл торчолорго жайгашканы белгилүү болду. Сүрөттө байкаганыңыздардай, башка тандаштардын бири болуп саналган Япониялык Фумита менен жарым финалда кездешүүсү мүмкүн. Ал эми дагы бир күчтүү атандаштардын бири бул Молдовиялык Виктор Чабану. Аркы торчодо жайгашып, балким финалдык беттеш ушул эки балбан менен болуп калуусу толук мүмкүн. Эгер биздин балбан алтын байгенин багындыра турчу болсо, анда эгемен Кыргыз тарыхында эң алгач олимпиада чемпиону болуп калуусу толук ыктымал. Себеби башка балбандарыбыздан жылмандын финалдык беттешүүсү эң алгач болуп өтөт. 67 килограмм салмакта Амантур Исмаилов башкы 8 атаандашы төмөнкүлөр. Эң негизги каршылаш катары кубалык мурдагы олимп чемпиону Орта Санчес жана Иран балбаны Саид Эмаили. Экөөсү тең каршы топчодо жайгашып, өзүнүн финалга чейинки жолунда сербиялык Мате Немеш, андан кийинки азер балбаны Хасрет Жапаровторго туш келиши мүмкүн. Деген менен бул балбандардан өтүп финалдык беттешке чейин чыгып барууга аматурда толук мүмкүнчүлүк бар. Андыктан бул өзгөчө учурду чыдамсыздык менен күтүп калабыз. 77 килограмм салмакта Токиодо өткөн олимп оюндарынын финалисти Акжол Махмудов рейтингдеги 8 мыкты атаандаштары төмөнкүлөр. Биздин оюбуз боюнча башка атаандаштардын катары саналган Новак Усака менен каршы торчого жайгашып финалдык беттеш мына ушул эки балбан менен болуп калышы да мүмкүн. Эгер албетте эки балбан тең бардык атаандаштарынан өтө алчу болсо. Жакында эле Новак Усака интернет желелерине «Мен олимп чемпиону болууга даярмын» деп жазган посту көпчүлүк күрөш көрөрмандарынын арасында кызык талкуу жаратууда. Эскерте кетчү болсок, быйыл Бишкекте өткөн Азия чемпионатынын финалдык беттеште мына ушул эки балбан кезгелип, Акула жеңишти Кусакага тартырып жиберген эле. Ошондон кийин балким жапон балбанында өзүнө болгон ишеним көйгөн чыгар. 97 килограмм салмакта Үзүр Жусупбеков болсо ЮУ-нун рейтинги боюнча топ 8 балбандын катарына кирген эмес. Эгер ал жогорку торчого жайгаша турчу болсо, анда эки принципиалдуу реванш күтүп турат. Албетте мекендешибизге ийгилик каалайбыз. Кыз келиндер күрөшүнөн Айсулу Түнүбекова өзүнүн карьерасында 4-чү олимпиада оюндарына катышуу алдында турат. Мында башка атаандашы катары Япониялык Сакура Мотоки болуп, бул балбандар эки торчого түшүп, финалдык беттеш экөөнүн ортосунда болушу мүмкүн деп спорт эксперттери баса белгилеп айтышууда. Ал эми Токиодо кола байгенин багындырган Мерин Жуманазарова башка атаандаштары катары чейрек финалда Түркиялык Жавиз Углу Тосун менен кескесе, жарым финалда өтө күчтүү делинген Нигериялык Блессинг Обрадуду менен кармашуусу күтүлөт. Дагы бир алтынга талапкер Айперин Медет кызынын торчосу төмөнкүчү. Өзүңүздөр байкагандай, негизинен биздин балбан кызыбыз бул жактагы башкы фавориттердин бири, ЮУ-нун рейтинги боюнча да биринчи орунда. Жана баарын утууга мүмкүнчүлүк бар. Демек алтын алууга биздин балбан кыздарыбыздын мээнеттерин акталуусун күтүп калабыз. Эркин күрөш түрүнө токтоло турчу болсок, 57 килограмм салмакта Бекзат Алмаз уулу топ 8ке кирбей калды. Жакынкы убакта чучугулактын негизинде кирбей калган 8 балбан кайсыл торчодон орун алары маалым болот.
65 килограмм салмақта Ерназар Ахматалиевта топ 8 балбанды қатарынан орын албаған. Андан тышқары күшті делінген Жапониялық Киоака жана Америкалық Зейн Резерфорд менен өйдөңкү жылдыйкы торчодон орын алышы мүмкін. 125 килограмм салмақта Аял Лазеревта 8-дікке кірген емес. Анын алдында 8 мықты атандаштары төмөнкүлөр. Кыскача маалыматтар топтому мынушулар болду. Да калдыда толук атаандаштары кимдер болот? Такталган соң аны да баяндап беребиз. Андыктан биз менен бир болуп туруңуздар. Кийинки бирөөдөн жолукканча аман туруңуз.